Кыргызстандыктардын жашоо образы кескин өзгөрүүгө туш болгону турат. Президент Садыр Жапаров тамеки жана аэрозолдун зыяндуу кесепеттеринен коргоо жөнүндө мыйзамга кол койду. Мыйзам бардык тамеки каражаттарынын жарнамасына толук тыюу салуу аркылуу тамекиге жана тамеки каражаттарынын бардык түрлөрүнө каршы күрөшүүгө арналган. Бул мыйзам түрдүү талкууга жем таштады. Тамеки жана калянгын түрлөрүн жасаган эс алуу жайлары олуттуу чыгымга учуруу алдында турганы анык. Калян жасоо кадимки ашпузчудай эле суроо талапка ээ болгон кесипке айланып калган. Бул борборкалардагы тамеки тартып, калян буйрутма берип олтурса боло турган кафелердин бири. Өзүңүздөр билгендер, каляндар 600-дөн 1200 сомго чейин башталат. Эгерде бир күндө эле 10 адам 1000 сомдук каляндан 10 буйрутма берип отура турган болсо, бул кафеге 10000 сом кириш алып келет. Албетте жаңы мыйзамга жараша эми кафе ресторандар мына ушундай киришиден кургалат. Албетте бизнестин түрбүсү менен караганда чыгымга учуруу оңой иш эмес. Жаңы мыйзамдын арты менен Борбор калада өткөн жыйында ишкерлер арыз муңун ачык билдиришти. Сколько людей потеряют работу? Штат теряем, налоги меньше платим. Элизар жана Адилет ийгиликтүү жана жаш ишкер катары коомчулукка таанымал. Алар 1 миллион доллардан ашык инвестиция жумшап, эс алуучу жай ачышкан жана анда калян негизги бренд. Жаңы мыйзам аларды олуттуу чыгымга учуратканы турат. 2,5 жылдын ичинде биздики 1 миллион 300 миң доллардын тегерегинде инвестициялар келген. Бирок андан тышкары пандемия болуп калды. 1,5 жылдан бери ошо биздин ой максаттарыбызга жете албай калдык. Эми андан тышкары дагы запрет табака болот заведение. Бирок биз ушунун баарын куруп баштаганда бүт баарын ылайыктап салганбыз. Айрым ишкерлерди мынтип чырылдатып жаткан мыйзамды Жогорку Кеңеш 2021 жылдын 29 июлунда 100% макулдук менен кабыл алган. Аны жактагандар бизнестин кызыкчылыгынан элдин саламаттыгы өйдө турарын айткан эле. Колдоп бул мыйзамды 140 мамлекетте бул мыйзам иштеп атат. Тилекке каршы бул жакта табачный компаниялардын лоббиси күчтүү болуп, мына 3-чү чакырышта, 3 окууда баарыңыздар колдоп бердиңиздер. Мыйзамдын түпкү ниети жакшы болгону менен максатына жетеби деген суроо көпчүлүктү экинчи кылып турат. Анткени расмий статистика боюнча Кыргызстанда курагы 18 жаштан жогорку калктын 25% ашыгы тамекиге көз каранды. Анын 48.2% эркектер, 2.7% аялдар түзөт. Мамлекет эми ошол 1 миллиондон ашык жарандын коомдук жайларда тамеки тартуусун токтотуусу керек. Айтмакчы, ушул сандын ичинде мыйзамды ишке ашыруучу милиция кызматкерлери да бар. Жогорку кеңеште мыйзам кабыл алынаар астында депутат Нурбек Мурашев анын иштерине көзү жетпей жатканын айтканы бар. Макул, биз мыйзам долбоорун сыйлайбыз, бирок иштебеген мыйзамды кабыл алып эмне кереги бар? Туурасын айтыш керек. Бүгүнкү күндө иштебеген мыйзамды кабыл алып эмне кереги бар? Азыр бизде 120 кабыл алып беребиз. İştebet bulmuyuz. Кыргызстандын тарыхында түпкү максаты жакшы, бирок иштебеген мыйзамдар манча менен саналат. Алардын эң уудууга айланганы түкүргөнгө тыюу салган мыйзам. Жегичтердин урматына. Ошентип коомдук жайларда тамеки тартууга тыюу салган мыйзам калк ичинде түрдүү кабылданууда. Кафе ресторандардын баары эле жаңы эрежеге каршы эмес. Маселен, тамактанууга багытталган бул жай үчүн чылым чегүү жок болгону тескерисинче жагымдуу. Анткени өздөрү сатпаган соң тамеки тарткандардан пайда жок. То есть у нас нету ни вытяжки, мы не продаем сигареты. То есть как бы по нашему кафе, в принципе, это никак не ударит. Биз ичимдик жана тамеки сатпайбыз. Ошондуктан биздин кафеге финансылык жактан жаңы мыйзам таасирин деле тийгизбейт. Кардарларыбыз негизинен тамеки тартып отуруу үчүн келбейт. Башка айрым кафелерге менимче оорчулук жаратышы мүмкүн. Биз чылым чегүүгө тыюу салып кое алабыз. Эч маселе жок. Не знаю. Но у нас как бы в принципе с этим проблем нету. Без проблем мы можем убрать. Ал эми ушул эле тамактануучу жайга кошуна кафе үчүн жаңы мыйзам финансылык жактан таасирин тийгизери турган иш. Анткени мында кардарлар эс алуу үчүн да келет. Тамеки тарткандар үчүн өзүнчө бардык шарты менен бөлмө каралган. Эми ал бөлмөгө келип турган кардарларын жоготушу толук ыктымал. Администрация адамдарда тандоо укугу калышы керек деген позицияда. Менин оюм боюнча албетте чеккен бултура эмес, бирок адамдардын баары эле ал менен бүткүл кошула албайт. Ар кимдин өзүнүн ою бар, адамдын укугу бар, адамдар чеке тургандар бар, чекпей турган да кишилер бар. Чынында тамеки аны тартып көнүп калгандар үчүн ажырагыс шерегине айланган. Маселен, Сыймык Чапыкеев интервью маалында да түтөтүп алмайын туралбайт. Коңуздар мындай. Жок. Негизи айтор ден соолукка зыян тамеки адамзаттын жашоосуна тереңдеп кирип баратканы талашсыз. Аны чектөө элдин саламаттыгына кам көрүү экенин көпчүлүк
tanılat. Ana misal parklarga varsanız çek oturat. Yaşlar ayrıkça kızlar. Emne kış kereken bunlar. E alar ene oğlu verdi? Bir restoranlardan obşestime starttan olmaydı. Kışın nasıl kereken? Baba. Kıyı salsa yaşlı olup mu nasıl eskanı yürüyorsun? İki göz karışım. Demek ki ziyan ekenin her bir adam tura çürüş gülü. Hazırınca canı mızamda iş karşılığının yol yolları toluk iştelip çıkıp tanıştırılalık. Tameki tartuğa kanday cayda cana kanday uçurda ruhsat birileri boyunca mızamda atkar uçulardın özlerinin de malumatı toluk emez. Uçuda ne güzel mızamda ruhsat verilgen cayda aytılgan artıcağınlı edip borç etkanda. Özünce tameki çeygügü caylar boş gerek ne güzel. Adamın hukuku olgundayın çeygügü ruhsat. Kandaydı bir jaylar düzülüş kerek. Emi al boyunca da biz iret kattar jazabız. Tameki koldoonu öpkö рагын, жүрөк кан тамыр ооруларынын пайдаларын эсиңиздерге салабыз. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча жыл сайын 6000 кыргызстандык тамекинин кесепетинен пайда болгон оорунун айынан каза болот. Кутман Маматазим, Куаныч Азимов, 5-канал, Аптасиреп.